148-Забур. Теңирди даңктагыла, Теңирди асманда мактагыла, аны бийикте мактагыла. Анын бардык периштелери, аны мактагыла, анын бардык кошуундары, аны мактагыла. Күн менен ай, аны мактагыла, жаркыраган бардык жылдыздар, аны мактагыла. Асмандын асманы, асмандан жогору турган суулар, аны мактагыла. Бардыгы Теңирдин ысымын макташсын. Анткени ал буйруганда бардыгы жаралган, аларды түбөлүккө койгон, эч качан бузулбай турган мыйзам берген. Жердегилер, зор балыктар, бардык туңгуюктар, Теңирди мактагыла. От жана мөндүр, кар жана туман, анын сөзүн аткарган бороон, тоолор жана бардык адырлар, мөмөлүү дарактар жана бардык кедирлер, жырткычтар жана ар кандай мал, сойлоочулар жана канаттуу куштар, жер үстүндөгү падышалар жана бардык элдер, төрөлөр жана жер жүзүндөгү бардык башкаруучулар, жигиттер жана кыздар, карылар жана жаштар Теңирдин ысымын макташсын. Анткени жалгыз анын ысымы жогору, анын даңкы асман менен жерден жогору. Ал өз элинин мүйүзүн жогору көтөрдү, бардык ыйыктарынын, Ысрайыл уулдарынын, өзүнө жакын турган элинин даңкын чыгарды. Теңирди даңктагыла.